Şimdi biz Mevlüt'ün babaannesinin evindeyiz. Bize harika bir öğle yemeği yapmış. Elinize kolunuza sağlık. Биз азыр Mevlüt'ün, canım benim, Mevlüt'ün чоң энесинин үйүнө келдик. Жайлоодо, лагерде бизге сонун тамактарды даярдаптыр. Allah'ım, teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Лагерден, жайлоодон балдар менен келип, азыр Мевлүттүн чоң ата, чоң энесинин үйүндө түшкү тамак жеп отурган жайыбыз. Бүгүн биз эс алуудабыз. Bugün çok güzel zaman geçiriyoruz. Mevlüt'ün babaannesi ve dedesiyle birlikte. Evet. Mevlüt'ün чоң ата, чоң enesine geldik. Şimdi biz öğle yemeğine geldik Ağla'da. Oo, harika yemekler bizi bekliyor.